Кыргызстандагы мыкты өндүрүш компаниялары аныкталып, улуттук аракет 2016 сыйлыгынын ээлери аныкталды. Атамекендик өндүрүштү колдоого алган Азем бүгүн Аларча мамлекеттик резиденциясында тапшырылды. Элдик добуш аркылуу мыктылардын мыктысын аныктаган иш-чарага кабарчыбыз дагы катышып келди. Өлкөдө өндүрүштүн мыктылары 13 январда мамлекеттик резиденцияга чогулушту. Коноктордо майрамдык музыка менен маданият кызматкерлери тосуп алды. Ошол эле маалда жүрөктүн элесин түшүргөн статуяткалар менен белектер ээлерин күтүп турду. Атамекендик өндүрүшлөргө ыйгарылат. Ишкерлер, мамлекеттик кызматкерлер, дипломаттар, журналисттер чогулуп белгиленген уакытта Кыргызстандагы аракет 2016 улуттук сыйлыгын тапшыруу аземи башталды. Экономика министринин орун басары Элдар Абакиров алгач ирет уюштурулган өндүрүшчүлөрдүн сыйлыгынын мааниси өзгөчө экенин белгиледи. Ар бирибиз атамекендик продукцияны таңдоо менен өлкөнүн экономикасына колдоо көрсөтүүгө салым кошо алабыз. Мен аракет 2016 улуттук сыйлыгынын биринчи лауреаттарын чын жүрөктөн кутуктайм. Бизнести мыкты өкүлдөрү ушул жерде катышып отурат жана сиздер өлкөнүн экономикасына өнүктүрүүгө баа жеткис салым кошуп келе жатасыздар. Аракет сыйлыгы биздин өлкөбүздүн брендтеринин андан ары илгерилүүгө дем берип стимулдарынын бири болоруна ишенем. Сыйлыкты Кыргызстандык өндүрүштү колдоо максатында Атамекендик өндүрүшчүлөр ассоциациясы жана Кыргызстандын товарларын сатып алуу тобу уюштурган. Мыктыларды тандоо 2016 жылдын декабрь айында ачык доошко коюлган. Кыргыз өндүрүшүндөгү мыктыларды аныктоо үчүн алгач өлкөдөгү 100 компаниянын тизмеси түзүлгөн. Атайын эксперттик топ алардын 60-ын элдик добуш берүүгө койгон. Facebook социалдык тармагындагы добуш берүүнүн жыйынтыгында 14 компания мыкты аталып, алар бүгүн өз сыйлыктарын алышты. Биринчи сыйлык улуттук мыкты долбоор деп дүйнөлүк көчмөндөрдүн экинчи оюндарын өткөргөн катчылыкка тапшырылды. Жылдын жетишкендиги медициналык керебеттерди чыгарып баштаган ишкана болду. Эки достун оорулары үчүн жасап чыгарган ыңгайлуу керебеттери азыр көп адамга пайдасын тийгизүүдө. Мындай керебет чыгаруу сыйлык ээси Эрлан Асанкожоевдин өз башынан өткөндөн кийин келип оорулардын абалын жеңилдетүү максатында башталган. Керебет кресло болуп положение болот да, кресло положениясын алат, бели көтөрүлүп, буту түшүп, кайра өйдө көтөрүлөт, андан тышкары дагы туалетный оснащениясы бар да. Шире чыгарган компания мыкты эко-бренд аталды. Булар табыгый алма ширесин өлкө базарынан сырткары экспортко чыгарууга жетишкен. Дагы да биз кыргыз өндүрүшүнө өз салымыбызды мындан ары кошобуз деген бизге дем күч берди деп ойлойм. Ошол эле жакынкы келечекте биз буйрса Кыргызстандын эң мыкты ширелердин компаниясынын бири болуп эсептелебиз. Уюштуруучулар белгилегендей, буга чейин Кыргызстанда өндүрүшчүлөргө арналган атайын сыйлык болгон эмес, болсо дагы коммерциялык негизде аныкталып келген. Атамекендик өндүрүшчүлөр бирлиги менен жергиликтүү товарларды сатып алуу тобу баштан эле мыктыларды аныктоо, эч кандай акчасыз элдик сыйлык болсун деп чечим кабыл алган. Жаңы бутунан туруп келаткан компанияларга көбүрөөк көңүл бурдук. Чын айтса, проблемалар аябай көп өндүрүшчүлөрдө, бирок ушунун баарын бириксек, проблеманын баарын ошо жеңип кетебиз. Сыйлык жыл сайын өткөрүлүп турарын айткан уюштуруучулар иш-чараны өкмөт дагы колдоого алганы ишкерлер үчүн стимул болорун белгилешти. Бурулай Пусурманкулова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал.